Урматтуу жайыт пайдалануучулар, 2023-жылдын 1-майына чейин малдар жайлоого келбейт. Мына ушундай пост курдук. Ар бириңер ойлонуп туруп мал алгыла. Жайыт эрте жазда жайытка мал барып, жайытта такырланып кетип атканына байланыштуу акимдин буйругу менен ушундай ар бир жер жолдо ушундай посттор уюшулуп атат. Мына Папан айыл өкмөтү, Мады, Кызыл Кыштак, Жапалак, Төлөйкөн, Нариман айыл өкмөттөрүнө ушундай токтом чыкты: 1-майга чейин малдар киргизилбесин деген. Урматтуу мекендештер, сиз Москвада иштеп, кирди чыкты кызматына муктаж болсоңуз, биздин кызматтан пайдаланыңыз. Биздин компания эң акыркы үлгүдөгү унаалар менен камсыздалган. Салондо акысыз Wi-Fi бар жана документтер жагынан жардам беребиз. Бизде көп жылдык тажрыйбасы бар айдоочулар иштейт. Байланыш үчүн номерлерибиз: +7 926 725 38 85, +7 999 997 46 76.